Чурапчулуга предпринимательства салата төрттеммете быйыл сүдүбе 5 сыллаах үбүлүүн билетээтилер манна дагатан анал декадыгы тылынан кен кабаанына хүлө барда салгуул уста корреспондентмит Айталина Семенова сюжетигер көрүн. Чурапчулугун жаалтатын экономикага уна предпринимательствога салатын анал бөлөгө нийлектер керен предпринимательдерге түкөрүстө бар кыгылгалары үлө хамытын билсен туганнаак сүбө ама бирди. Декада түмүктүр терехинигер бу эгега өр сылларга берин илак түгүлөлөбүт бастың терелтелери чейстетилер награда туттардылар. Петр Толстоухов Махана Нухаммута сүрбө 5 сыл кериңе болбут. 2-2 сыллактын индивидуальный предприниматель быгытынан регистрацияланан эби үлөхет улан жеме белин оңорутунан күүскө жарыктанмыт. Күн бүгүн кени бейтин солун солуабут улус кере болбакка республикага бир тарбакка аттанар народ мастера болар. Эрде чурапчыгарлерди билинди WhatsApp ин каян тохону быстап калага деп бехдеутин республиканы бигина хай билиби. Атын устага кытта кетеби. Үбүлөйдөк тирени күхүнгө авангард мода күрөгө олоктоо оңорун таарачылар бордукцияларын быстап ката аз үөл атыта ситерен которон берди. Каханды болорун курдук чурапчы кооператив бордукциятын Жон Сергей хамагаты кытылысты. Мен бүгүн бу тох элүү жашылды мына скапакка калбагытын улды. Мен чурапчы кийдеп менен изге магаңга жамын өрөн астарын мына тугун улап элүү жаштарын калбагылары. Чөй баатык оңорулда мен неге спайт. Букурдук улус экономической сыйдытыгар улахан кылаты киллерсер предпринимательстве гете өссө да саңа сагактарга таксыргар манник терехин улахан оролах. Айтилин Семенова, Анна Семенова, Иннокентий Макаров, Саха телевидение, Чурапчы.